Элге маалым өзүн алып жүргөнү, өз сабагын өтө терең билгени түйшүктү иштин уланганын далилдейт. Бөлмөсүндө күйгөн жарык түндөгү. Кандай айтсак, сага мактоо жарашат? Ишиңди айтсак, күн кечкирип таң атат. Кайра баштан калп айтканда болобу? Эл да аз аздан паркың артып баратат. Күндө келет жакшы нерсе жараткың, ошондуктан көп түшүмдүү дараксың. Аппак болот ичиң сенин өңүңдөй, өзүң жазган дептердеги барактын. Качан болсо тоодой болгон аскалуу, алыс жактан көзгө даана көрүнгөн. Жаш муундар, сенден кийин келаткан, үлгү алсын сен жашаган өмүрдөн. Мындан ары жүрө бергин аман соо, сенин ишиң өзүнчө эле болтоо. Сан жетпеген евро болмок, а балким эмгегиңди акча бирдигине которсо.